менен отуруп ачык сүйлөшпөйт, кача эле берет дейт да. Көп аялдар үйүндө проблема болсо, эркеги менен проблема болсо ойлойт да, отуруп сүйлөшөм. Анан мынтип эле чакыра бересиз да, кел сүйлөшөлү деп. Эркектер үчүн бул эң коркунучтуу сөз да, кел сүйлөшөлү деген. Кыздар, алар эмне үчүн сүйлөшпөйт айтайынбы? Анткени алар биринчиден силер эмне сүйлөйсүңөр билет. Силер критика кыласыңар, а критиканы алар өлө жаман көрөт. Вообще окусу келбейт. Экинчиден, алар өздөрүн түшүнбөйт. Не то, что силер азыр ага душаңардын баарын айтып берип, мени түшүн, мага жардам берсиңер. Алар өздөрүн түшүнбөйт, өздөрүнө жардам бере албайт. Анан силерге кантип айтмак эле, мен сени түшүнбөй атам деп. Экөөңөр эки башка планетадан келген адамдайсыңар да. Силер сүйлөшүүгө чакыра бересиңер, ал болсо кача берет. Потому что түшүнбөйт, силерге кантип жооп беришти билбейт. Ыйласаңар вообще он в шоке. Ошону билиш үчүн эркектердин психологиясын окушуңар керек. Эркектер менен сүйлөшсө болот. Эркектер менен сүйлөшүп атканда алардын көз карашын, сигналдарын, силерди түшүнүп, сезип атканын байкашыңар керек. Негизи жашоо абдан жеңил. Өтө жеңил. Өзүбүз татаалдаштырып алат экенбиз. Курска келген айымдар, вообще жашоосун мен айтып атпайбы, Айнур эже, силер менен сүйлөшкөндөн кийин, курстан кийин мен башка планетада жүргөндү сезип атам өзүмдү. 25 жыл, 30 жыл, 40 жыл вообще башкача көз караш менен жашап атырмын. Өзүм эле проблема кылып атырмын деп айтышат. Так что кыздар, курска келгиле, интенсивтерим бар, курстарым бар. Келгиле, үйрөнгүлө, жашооңорду жеңилдеткиле.